Апа, момпосуйларды бул хрусталь идиштерге салайын, э? Жок, аны алып чыкпа. Жөнөкөй эле табакка салып кой. Кошуналар эле келет. А салаттардычы? Аны тиги алтын сызмасы бар тарелкаларга сал. Экин эле алсаң, апамдын үйүндө эмне гана жок. Советтик мезгилдеги хрусталдар, фарфор сервиздер, күмүш кашыктар. Бирок биз таптакыр колдончу эмеспиз. Ошол кездеги бардык эле аялдардай апам бул нерселерди өтө сый конокторго арначу. Ал коноктор жылына бир келет, келбесе жок. Кийин биз чоңоюп калганда апамды аябай кийинтким келчү. Эки көйнөгү болсо керек эле. Бири жашыл, экинчиси күрөң түстө. Апам буларды деле кийчү эмес. Апа, жаңы көйнөгүңүздү эле кийип чыксаңыз. Ой, мынабул эле жерге барып куран окутуп келем. Жасангандай жаш келин белем. Балдар деп жүрүп эле өтүп кетебизби? Басай, көңүл ачып райондун борборуна чыгып келели деп келген шайыр курбусуна күлүп эле койчу. Анткени түмөн түйшүк балдары аны тап жылдырбай кармап турса керек. Апамдын бошо турганын көргөн эмесмин. Башында мен аял ушундай болуш керек, башка эмне кылмак эле деп ойлочумун. Бирок бул пикирим жаңылыш экенин кийин түшүнө баштадым. Анткени элди көрдүм, жерди көрдүм, дүйнө таанымым өзгөрүлө баштады. Аял өзүн сыйлаш керек экен. Аялдын чарчаган энергиясы күйөөсүнө, кийин балдарына да жугат дешет. Байкасам, мен апама окшоп көп нерсени артка жылдырат экенмин. Мисалы, саякатка чыгууну, өзүмдүн рахатым үчүн бир нерсени жасоону. Биздин коомдо аял өзүн үй бүлөсү үчүн курмандык кылуусу кадыресе көрүнүш. Бул көрүнүштү жойгум келип жүрөт. Апа, бактылуусузбу? Деп сурадым бир жолу. Силер бактылуу болсоңор, жакшы окусаңар, турмуштан өз ордуңарды тапсаңар, мен бактылуумун. Азырчы, силер чоңойгондо болом деп эдимби? Ошентип кургурум бактылуу болууну да кийинки убактарга жылдырып койгон эле. Ал мезгил келдиби? Билбейм. Кийин бир ирет Бишкекке алып келип, апамды соода борборунан баштан аяк кийинттим. Тим эле суп-сулуу болуп калды. Өлчөп кийип көрүп, кездемесин карап жаткан. Бааларын көрүп алып, чалкасынан кетсе болобу? Айланайын, 9000 көйнөк кийбейм. Дордойдон эле кийинип алам. Мен төлөп атпаймынбы? Кие бериңизчи, апа. Ошо сени деле аяп жатпаймынбы? Апа, аласыз. Баарын аласыз. Өзүнчө күүрөнүп, шыгыранып жатып, дүкөнчү ороп берген нерселерди араң алды. Бир күнү шаардан алтын топтом алып келип бердим. Анда такыр баш чайкап чыкты. Баасын түшүрдүм деп алдап жатып кулагына салдым. Кийин курортко жиберсем да, белек алып берсем да баасын такыр угузбай кылганга үйрөндүм. Апам аны да байкап алып, баасын тыкылдатып сурап алчу да кейи берер эле. Бир күнү апам бизди таштап кетти. Баягы мен алып берген көйнөк кечектер эсиме түштү. Баарынан жаманы, апам аны жонуна салбаптыр. Ал турган этикеткалары да алынбаптыр. Апам кайсы күнгө сактаганын ким билсин? Адатынча бул кийимди кийип, андан ырахат алуу кубанычын да кийинки убакка калтырыптыр.
көрсө, ошондо апамдын акыркы шопинги экен.